Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар, кош келипсиңиздер. Акырындык менен суроолор болсо ошо чатка жаза берсеңиздер. Баарыңыздарга көрүнүп атат деп ойлоп атам. Биздин экран көрүнүп атабы баарыңарга? Биздин темабыз, вебинардын темасы азык-түлүк коопсуздугу жана тамак аш азыктарын сактоо жолдору деген темада өтөбүз. Бул билесиздер, биз жашоо турмушубузда жалпы эле адамзат өзүбүз дайыма сырттан энергия алып турабыз. Ошол энергияны биз азык-түлүктүн же болбосо тамак аштын негизинде өзүбүздүн жашообузда, ден соолугубуз үчүн, жашообуз үчүн дайыма энергия алып турушубуз керек. Ошон үчүн бизге эмне азык-түлүктөр же болбосо тамак аш керек болуп турат дайыма. Энергияны биз ошол сырттан тамак аш аркылуу алып турабыз өзүбүздүн организмибизге. Азык-түлүк коопсуздугу деген бул сергек жана активдүү жашоо үчүн ар бир коомдун мүчөлөрүнө коопсуз, пайдалуу азыктарга болгон муктаждыктарын дайыма кандырып турууга болгон толук шарттардын болушу аталат да. Бул деген сөз, бул ошол биздин мамлекет болобу, же болбосо ар бир өлкө, аймак, анын ичинде шаар, кыштактар кирет. Ошонун баардыгында биз жарандар түзүп турабыз коомду. Ошол ар бир мамлекет өзүнүн калкынын азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого милдеттүү. Азык-түлүк коопсуздугу бул мамлекеттин агрардык, экономикалык жана коомдук саясаттын бир негизги максаттарынын бөлүгүнүн бири болуп саналат. Өлкөдө азык-түлүк коопсуздугу дайыма камсыз болуу үчүн туруктуу агрардык өнөр жай өндүрүш комплекси болуш керек. Бул деген сөз ошо айыл чарбасы жана агро өнөр жай өндүрүш баардыгы комплекстери абдан жакшы жолго коюлуп, ошол азык-түлүк коопсуздугун камсыздоодо дайыма жакшы шарттар менен алып барылыш керек. Ар бир мамлекет өзүнүн деңгээлинде ошол азык-түлүк коопсуздугун менен камсыз кылып туруш керек. Бул эми азык-түлүк коопсуздугунун камсыз кылуунун максаты бул азыктардын керектөөнүн минималдуу ченемине ылайык, алардын бар экендигине жеткиликтүүлүгү жана коопсуздугуна негизделген керектөөчүлөргө жетип турган өлчөмдөгү тамак аш азыктарына калктын жетишүүчү үчүн шарттардын түзүлүшү болуп эсептелет. Эми ушул азык-түлүк коопсуздугу болуш үчүн бул баардык деңгээлдерде каралып туруш керек. Бул дүйнө жүзүндө, дүйнөлүк деңгээлде, ошондой эле аймак, өлкө деп атабыз. Анан жамааттар деңгээли деп коебуз, экинчи катмар. Бул область, шаар, район, кыштак, айылдар. Мына ушул эң чакан деңгээл, үчүнчү деңгээл, бул эң чакал деңгээл, бул үй бүлө жана жеке адамдар. Мына ушул азык-түлүк коопсуздугунун камсыз кылуу ушул деңгээлдердин баардыгында жүрүш керек. Так. Андан кийин бул өлкөдөгү, жалпы эле өлкө масштабында ала турган болсок, өлкөдөгү азык-түлүк коопсуздугун камсыздоодогу коркунучтар кандай? Мисалы, ошол азык-түлүк коопсуздугун камсыздоодогу коркунучтар биринчи ошол мамлекетке кирип аткан импорттун көлөмүнүн өсүшү, азык-түлүк рыногундагы баалардын туруксуз болушу, диспропорциясы деп атабыз. Айыл чарбасынын туура эмес уюштурулушу, мына ушулар азык-түлүк коопсуздугу болуш үчүн коркунучтар болуп эсептелет. И ошондой эле экинчи бул квалификациялуу кадрлардын жетишсиздиги, калктын сатып алуу мүмкүнчүлүгүнүн төмөн түшүшүп кетиши, саясий коркунучтар, мына ушулардын баардыгы жалпы өлкөнүн деңгээлинде алып карасак, бул азык-түлүк коопсуздугунун баягы коркунучтары, угрозалар деп коебуз. Сөзсүз түрдө, мисалы, ошол саясий стабилдүүлүк деп атабыз, кадрлардын жетишсиздиги дагы алып келиши мүмкүн. Анан өзүңүздөр билесиздер, агро өнөр жай рыногундагы мониторинг жана алдын ала изилдөө, көзөмөл системаларынын өнүкпөгөндүгү дагы бул азык-түлүк коопсуздугунун коркунучу болуп эсептелет. Ошон үчүн дайыма мамлекеттик деңгээлде алып караганда, ошол өзүнүн калкын азык-түлүк коопсуздугун камсыздоодо мына ушул айтып аткан коркунучтарды дайыма иликтеп, алдын ала изилдөө жүргүзүү менен алып барыш керек. Ошол учурда биз азык-түлүк коопсуздугун камсыздай алабыз деп айтсак болот. Эми азык-түлүк коопсуздугу азыркы күндө туруктуу өнүгүү максаттарында кандай каралган? 2015-жылдын 25-сентябрында ООНдун Генералдык Ассамблеясы тарабынан 2030 жылга чейинки туруктуу өнүгүүнүн максаттары кабыл алынды. Бул максаттардын ичинде дээрлик азык-түлүк жана коопсуздугу толук кандуу тамактанууну багыттаган максаттарды
биринчи, экинчи, 14-чү, 15-чи, 17-чи максаттар ушул азык түлүк коопсуздугуна толук кандуу тамактанууга арналган, багытталган. Бардык өлкөлөр өзүнүн ар бир жаранынын толук кандуу жана коопсуз тамактанууга, ачарчылыктан алыс болууга болгон укугун камсыз кылууга милдеттүү экендиги ушул азык түлүк коопсуздугу боюнча Рим декларациясында белгиленген. Эми ушул Кыргыз Республикасында 2030 жылга чейинки туруктуу өнүгүүнүн жаңы максаттарына ылайык өзүнүн шартына ылайыкталган максаттарды 2016 жылы кабыл алган. Анын ичинен 2019 жылы июль айында Кыргыз Республикасында азык түлүк коопсуздугу жана тамактануу программасынын жаңы бир программасы 2019-2023 жылдарга кабыл алынды. Мына ушунда дагы дээрлик ушул мамлекеттин масштабында жүргүзүлүп аткан азык түлүк коопсуздугунун программасы алып барылат. Эми бул азык түлүк коопсуздугу болуу үчүн атайын биз азыр айтып кетебиз. Биз сиздерге бул жерде тренингде өтө жөнөкөй тилдер менен жазып түшүндүргөнгө аракет кылып атабыз. Ошондой даярдалды бул презентация дагы. Ушул азык түлүк коопсуздугу болуу үчүн төмөнкү шарттар болуш керек. Бул биринчи шарт, бул азык түлүк жетиштүү өлчөмдө бар деген шарт. Мында тамак аш азыктары ар дайым бар дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, базардан сатып алганга же болбосо өздөрү өндүрүп шарт түзүлгөн, өндүргөнгө. Мына ошол сиздерде эгерде ошол азык түлүк жетиштүү өлчөмдө биздин мамлекетте же болбосо ар бир үй бүлөнүн деңгээлинде жеке адамдарда эле карап көрсөк, эгерде бул жетиштүү өлчөмдө азык түлүк болбосо, анда мисалы ошол ар кандай көрүнүштөр жана башаламандыктар келип чыгышы мүмкүн тамактануу азык түлүк жетиштүү өлчөмдө жок болсо. Ошондуктан бизде мынабу билесиздер, биз Кыргызстан айыл чарбалуу мамлекетпиз. Ошонун негизинде бизде дээрлик көпчүлүк азык түлүктөр, айыл чарба азык түлүктөрү бизде өндүрүлөт. И ошол эле учурда мен ойлойм, ошол бизде жетиштүү эле өлчөмдөгү өзүбүздүн тамак ашка колдоно ала турган өлчөмдө азык түлүктөрүбүз бар. Мына ушул азык түлүк бар дегенди бул наличие баягы өзүбүздө бар дегенди билдирет. Бул азык түлүк коопсуздугунун биринчи шарты болуп эсептелет. Кийинки шарт бул азык түлүк коопсуздугунун экинчи бул азык түлүккө жеткиликтүүлүк же болбосо жеткиликтүүлүк деген доступ же болбосо ошол муну мамлекеттик деңгээлде карай турган болсок, ар бир биз жана айтып кетпедикпи, ошол социалдык экономикалык мамлекеттин шартына дагы байланыштуу болот азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Бул экинчи шарт азык түлүккө жеткиликтүүлүк, мисалы сатып алууга дарамети бар, же болбосо өндүрүү жөндөмү, ресурсу бар деп атабыз. Муну эми жөнөкөй тил менен эле сиздерге түшүндүрсөк, мында азык түлүккө жеткиликтүүлүк деген ар бир үй бүлө, ар бир өзүнүн бардык мүчөлөрүн тириштүү тамак аш менен камсыз кылуу жөндөмүнө ээ дегенди билдирет. Бул жеткиликтүүлүктүн эки түрү же болбосо экономикалык жеткиликтүүлүк, анан табигый жеткиликтүүлүк деп бөлүнүп кетет. Бул экономикалык жеткиликтүүлүктө мисалы эмгек маянасы, иш менен камсыз болушу, жөлөк пулдарды колдонуу менен жеткиликтүүлүк болсо азык түлүккө, мына буну биз экономикалык жеткиликтүүлүк дейбиз. Башкача айтканда, ошол ар бир калктын социалдык абалы, экономикалык абалы түздөн түз ушул таасир этет жеткиликтүүлүккө. Табигый жеткиликтүүлүк болгондо калктын социалдык жактан аялуу катмарларынын керектөөсүнө жетиштүү көлөмдө ошол тамак азыктары үзгүлтүксүз келип туруш керек. Башкача айтканда, бизде мисалы үй бүлөнүн мисалында айта турган болсок, ар бир үй бүлө өзү мисалы тамак аш менен өзүнүн үй бүлөсүн камсыздоодо мисалы өзү өндүрүүгө жөндөмдүү жана ошол жери бар болсо, ошол жерде ал негизинен ошол тамак ашты өзүнө өндүрүп ала алат. Бизде азыр ушундай шарттарыбыз бар мамлекетибизде. Ар бир жаранда ушундай мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Мына ошонун негизинде биз ушу жеткиликтүүлүктү камсыздап алсак болот. Ошол эле учурда бизде ошол жеткиликтүүлүктө мисалы тамак азык түлүктөрүбүз бар, аны сатып алууга дарамети, ошол үй бүлөнүн дарамети бар болсо, мына ошол жеткиликтүүлүк менен камсыз кылган болот. Так, андан кийинки бул азык түлүк коопсуздугунун кийинки шарты бул азык түлүктү рационалдуу же болбосо туура пайдалануу.
Эгерде биз ар бир үй чарбачылык, коомдук экономикалык жалпы аспектилер менен чагылып кетсек, бул жерде ошол туура рационалдуу пайдаланбасак, эгер ошол баары азык түлүктү, анда ошол азык түлүк коопсуздугун биз жоготкон болобуз. Ар бир ошол үй бүлөнүн мүчөлөрү же болбосо үй бүлө ошол өзү мисалы базарлардан ар кандай азык түлүктөрдү сатып алууга өзүлөрү чечим чыгарат. Мисалы кайсыл тамак ашты зарыл деп эсептейт жана үй бүлөдө кандай тамак аштарды жасоо керек жана аларды кантип даярдоо керек, ал жерде ошол санитария, гигиена, тамакты туура даярдоо эрежелери, балдарды туура азыктандыруу, таза суу менен камсыз болуу, мына ошолор ар бир үй бүлөдө дагы каралыш керек. Мына ошонун негизинде ошол азык түлүктү туура пайдалануу же болбосо рационалдуулукка ушул эрежелерди сактоо, туура азыктануу алып келет. Эми туруктуулук деп атабыз. Туруктуулук бул азык түлүк коопсуздугун камсыз кылууда мамлекеттик деңгээлде айта турган болсок, бул ички өндүрүштүк булактар, сырьеолук ресурстардын стабилдүүлүгү жана запастык резервдик азык түлүктөрдүн бар болуусу. Мына ошол туруктуулук деген мисалы ар кандай ЧС учурунда же болбосо өзгөчө кырдаалдар учурунда бул мамлекет өзү ошол резервдик өзүнүн азык түлүктөрдүн резервдик фонду болуш керек. Мына ошол жактан үзгүлтүксүз камсыз кылып турууга мындай мүмкүнчүлүгү болуш керек. Мына ошонун негизинде бул туруктуулукту камсыздайт. Анан үйдө деле, чакан үй бүлөлөрдө деле өзүбүз биз дайыма азык түлүгүбүздү камдоого жана туруктуу пайдаланууга аракеттенишибиз керек. Тамак аш коопсуздугунун бузулуусуна кандай шарттар же болбосо баскычтар алып келет бузулушуна жалпы эле? Тамак аш азыктарынын өндүрүлүүдөгү жана пайдалануудагы басып өткөн жолдорунда кандай таасирлерге дуушар болот? Мисалы биз билебиз, талаадан же жөөктөн табакка чейин деп коебуз. Ошол азык түлүк өндүрүлүп атат. Бул дыйкандарыбыз өндүрүп атат. Фермаларда мисалы жаныбарлардын башка продукциялары, азык түлүктөр даярдалып атат. Ошол жерде бул чынжырча болуп эсептелет. Мисалы табактан дегенибиз, мисалы өндүрүш, сактоо, ташуу, кайра иштетүү, анан реализация жана сатуу. Ушул баскычтарда ушул азык түлүктөрдүн сапаты дайыма контролго алынуусу, уюштурулуусу керек. Бул мамлекет тарабынан атайын закон бар. Мына ошол закондун негизинде биздин Кыргыз Республикасында дагы ошол контроль, көзөмөл дайыма алып туруш керек, болуп туруш керек. Ошондой эле бул азык түлүк коопсуздугу мына ушул баскычтарда коопсуз болуусу зарыл. Өндүрүүдө жана пайдаланууда тамак аш коопсуздугу кантип бузулат? Ошолорго бир аз токтолуп кетели. Биринчи бул азыктарды өстүрүү жана ташуу баскычында булгануусу. Мисалы жер семирткич химикаттарды ашыкча колдонуу, жашылча жемиштерди өстүргөн талааларда адамдар жана жаныбарлардын заңдарына булгануусу, суугаруу үчүн булганган сууну пайдалануу, жаныбарлардын абалына ветеринардык көзөмөлдүн жоктугу, тамакка оорулуу жаныбарлардын этин колдонуу, малдын өсүшүнө түрткү берүүчү ар кандай антибиотиктерди, дары каражаттарын пайдаланууда ошол нускамасын деп коебуз, баягы эрежелерди бузбай ошол нормасында кармоо керек. Мына ушул биз атап кетип аткан нерселер ошол тамак аш коопсуздугунун же болбосо азык түлүктөгү өндүрүүдөгү коопсуздуктун бузулуусуна алып келет. Эгерде ошол айыл чарбасы дагы туура эмес уюштурулса, дээрлик айыл чарбасы деп атабыз, ар бир үй бүлөнүн чарбасында дагы эгерде биз ушундай нормаларды буза турган болсок, биздин өзүбүздүн азык түлүк коопсуздугубузду жоготкон болобуз. Мына ошолорго биз өзүбүз ушундай терс таасирлерди тийгизип аткан болобуз коопсуз кылбастан. Ошон үчүн биздин тамак аш коопсуздугу, ошонун ичинде эле азык түлүк өндүрүүдөгү коопсуздук дайыма өзүбүздөн дагы көз каранды болуп турат. Биз ошол өзүбүз өстүрүп аткан чарбабызда дагы ошол химикаттарды колдонууда жана өстүрүүдө, суугарууда, ошол тамак ашыбызга ошол сырьеолорду колдонууда туура алып барышыбыз керек. Ошондо биз жеке адамдардын же болбосо жеке үй бүлө мүчөлөрүнүн азык түлүк коопсуздугун менен камсыз кылган болобуз. Экинчи тамак аш коопсуздугунун бузулуусундагы бул чийки жана даяр продукцияны туура эмес сактоодо. Чийки жана даяр продукцияны биргеликте сактаган учурда бул жерде ар кандай оорулар бири бирине кайчылаш жугушат.
Тамак аш азыктарын сактоо үчүн мурда химиялык заттар сакталган идиштерди пайдалануу дагы ушул коопсуздукту бузууга алып келет. Даярдалган тамактарды бөлмө температурасында сактоо, мында микробдордун өсүшү өтө көбөйүп, уулуу заттардын пайда болуусуна жакшы шарт түзүлөт. Химикаттарды жана түшүмдү бир кампада сактоого тыюу салынат. Эгерде ушундай эме болсо, бизде сөзсүз түрдө ушул тамак аш коопсуздугу бузулат. Тамак аш азыктары кампада турганда жана аларды ташуу учурунда кумурскалар, кемирүүчүлөр, башка жаныбарлар кирип кетсе, сөзсүз ал жерде дагы ар кандай ден соолукка зыяндуу келген оорулар келип чыгат. Себеби билесиздер, кемирүүчүлөр, курт-кумурскалар айрым бир түрлөрү дээрлик ар кандай ооруларды алып жүрүүчүлөр болуп эсептелет. Муздаткычка чоң өлчөмдөгү ысык тамакты жайгаштыруу бул ууланууга алып келет, билесиздер. Анан муздаткычтын кубаты, мисалы ашыкча өлчөмдөгү тамактын баары муздатууга жетпейт. Бул эми үй бүлөлөр үчүн шарттагы бузулууларды айтып атабыз. Анан ушул тамактын ортосу жылуу бойдон калып, ар кандай микробдор көбөйүүгө мыкты шарт түзүлөт дагы. Биз аны бир аз эле жылытып туруп жегенде аябай ден соолукка зыяндуу болгон абалга келет дагы, биздеги ошол ооруларды алып келет. Андан кийин тамакты туура эмес даярдоо. Бул дагы ошол азык-түлүктөрдү коопсуз колдонууда тамак аш коопсуздугунун бузулуусуна алып келет. Мисалы бир эле тактаны, бычактарды, эт турагычты, мясорубкаларды даяр азыктар үчүн эле колдоно берсек, тамакка пайдалануучу жашыкча жемиштерди көбүнчө жуушпайт. Мисалы жуубай эле сразу аны тура бериши мүмкүн. Бул дагы коопсуздукту жоготот. Тамыры түйдөктүү өсүмдүктөрдүн кабыгын аарчуунун алдында аларды жууш керек. Жуубаса, чийки азыктарды, идишти, колду жууш үчүн, тамак даярдоо үчүн сууну пайдалануу, кайнатылбаган жаңы саалган сүттү ичүү, жетишсиз ысытуу, мисалы тамак даярдалгандан кийин аны жылытуу, бул өтө патогендүү флоранын көбөйүүсүнө алып келет дагы, ар кандай ден соолукка зыяндуу ооруларды козгоочулар менен камсыз кылат дагы, оорулар келип чыгат. Тамакты даярдоодо жеке гигиеналык талаптарды сактабоо, азыктарды ашыкча кууруу же бышыруу, анткени бул уулуу химиялык заттардын пайда болушуна алып келет. Тамак аш даярдоочу стол, идиштер жана ашканадагы ошо эттин кандарынын тактары, тамак калдыктары, даже ошо полду арчуу турган тряпкаларды калтыруу дагы бул коркунучтуу болуп эсептелет. Булар дагы ошо микробдордун көбөйүүсүнө жана жугуштуу оорулардын булагы болуп саналат. Биз тамак аш коопсуздугунун бузулуусуна негизги болгон шарттар мына ушуларды бир сыра окуп чыктык. Буларды биз күнүмдүк эле жашообузда көрүп эле жүрөбүз. Ошону биз ушул нерселерге жол бербөө керекпиз, эгер биздин тамак ашыбыз коопсуздук болуш үчүн. Эми тамакты коопсуз даярдоо эрежелери бул Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 16 эреже иштеп чыккан. Мына ушулар бардык биздин тамактануубузга же болбосо калктын тамак азык затынын коопсуздугуна таасир этүүчү шарттар болуп эсептелет. Мына ошол эрежелерди мен окуп кетсем, бул коопсуз тамак азыктарын тандоо. Вот азыктарды сатып алган учурда аларды кайра иштетүүдө тамакты коопсуз кылуу деген максат болуш керек дайыма. Мөөнөтү өтүп кеткен, анан баягы составдык бөлүктөрү бузулуп кеткен тамак ашты албаш керек, мисалы сатып алганда деле. Ошол коопсуз тамак аш азыктарын тандоо деген биринчи бул эреже. Тамакты жакшылап туура даярдоо. Бул чийки азыктар, эт, сүт азыктар дайыма ошол микроорганизмдерге бар болот, алардын составдык бөлүктөрүндө. Ошол даярдоо процессинде аларды туура кайнатуу, кууруу, ошол зыяндуу бактерияларды жок кылууга алып келиш керек. Ошол процесстерден өткөрүү керек. Даяр болгон тамакты бышаары менен ошол замат жеш керек. Мисалы 2 сааттан көп эмес убакытта бөлмөдө калтырууга мүмкүн эмес. Тамак аш азыктарын жакшылап сактоо. Андан кийин 5-чи, алдын ала даярдалган тамакты жакшылап ысытуу керек. Бул 70 градустан кем болбош керек деп атабыз. Демек, баягы жылытып эле койгон туура эмес. 6-чы, чийки жана даяр тамактардын бири-бирине тиешип калуусуна жол бербөө. Колуңарды тез-тез жууп, таза кармагыла. Андан кийин ашкананы үлгүлүү тазалыкта кармаш керек. Анан тамак ашты курт-кумурска, кемирүүчү жаныбарлар тийбей турган жерде сакташ керек.
и таза суу колдонгула деп атат. Мына ушул 10 эрежени биз дайыма сактаганга аракет кылышыбыз керек. Так, эми зыяндуу азыктар. Зыяндуу азыктар бул сиздерге баарыңыздарга эле белгилүү. Бул зыяндуу азыктар негизинен бул терминди кандай түшүнүш керек? Бул ар бир адамдын организми үчүн заттардын баалуулугу төмөн болуп, чоң өлчөмдөгү калориялык, мисалы суткалык керектөөдөн 50%тен көп болгон камтылган тамак аш түшүндүрүлөт. Башкача айтканда, ушул заттар, зыяндуу азыктар менен ошол билесиздер, булардын калориясы жогору, анан кандай заттар кирет буларга билесиздер, баягы тез даярдалуучу азыктар, газдалган таттуу суулар, жүгөрү, чипстер, гамбургерлер, чала фабрикаттар деп койдук жана полуфабрикаттар. Анан ар кандай соустар, мисалы кошулмаларды камтыган соустар дагы зыян болушу мүмкүн. Алардын составында ар кандай зыяндуу кошулмалар менен даярдалат. Анын ордуна үйдө эле сүзмөгө калемпир же райкан кошуп даярдалган соустарды же болбосо башка өзүңөр даярдалган, үй шартында даярдалган таза соустарды колдонсоңор болот. Анан кийин момпо сыйлар деп атабыз. Чайноочу момпо сыйлар, чупа-чупс, пластилкалар, жана башка чипстин түрлөрү, гамбургердин түрлөрү, мына ушулардын баардыгы бул зыяндуу азыктарга кирет. Анан кийин кайра бул транс майлар деген түшүнүктү айта кетсем, бул транс майлар бул түрү өзгөртүлгөн же болбосо гидрогенизацияланган өсүмдүк майларынын жогорку температурага чейин жеткирип, аларга сутектин атомдорун кошуп, катуу абалга келтирилет дагы. Ушул өсүмдүк майларынан ушул катуу абалдагы майлар келип чыгат. Бул майларга маргариндин түрлөрү кирет. И ошондой эле биз билебиз да, баягы куурулган фастфуд, картошкаларды бир эле майга кайра-кайра кууруп коюшат. Мына ошол майды кайра-кайра кууруп, өтө ысык температурага жеткирүүгө чейин алынган майлар бул транс майлар болуп эсептелет. Анан Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан бул транс майларды колдонууну азайтуу, бир суткалык нормада 2-3 граммга гана чейин колдонууну сунуштап атышат. Анан өндүрүүчүлөргө дагы акыркы убактарда бул транс майларды өндүрүүнү кыскартууну коюп атышат, талап коюп атышат. Анан бул зыяндуу азыктардын айрыкча бул сырткы көрүнүшү аябай кооз жана аябай баягы өзүнө тартып турган рекламалык эмелери күчтүү болот, жайылтуулары. Мына ошол көрүп тургандай эле жаш балдар дагы аябай кызыгып ошол эмени, продукцияны жегизи келип, баягы сырткы көлөмү, то есть жасалгылоосунан дагы булар аябай мындай өзүнө тартып турат деп айтсак болот. Эми тамак аш азыктарын сактоо жолдору. Тамак аш азыктарынын казынасын түзүү бул көп максаттарды көздөйт. Бул мамлекеттин деңгээлинде жана ар бир үй бүлөнүн деңгээлинде деле тамак аш азыктарды биз билебиз, өзүбүз запас сыяктуу дайыма өзүбүзгө эмне кылабыз, казына түзүп сактоого киришебиз. Мисалы, кышкы убактарда жеткиликтүү болуш үчүн тамак азыктарды сактайбыз ар кандай жолдор менен. Эми жалпы айтып кетсек, бул өндүрүлгөн, чогултулган атайы жол менен иштетилген тамак аш азыктарын колдонуучуларга, керектөөчүлөргө жеткирүүдө, мисалы, бул мамлекеттин негизинде айта турган болсок, бул дайыма резервдик деп айтып кеттик го, ошондой өзүнүн топтому бар резервдик фонду болгондо ошол азык-түлүктөрдү жеткирүүдө ар кандай учурда мына ошол камсыз кылууда азык-түлүктөр сакталыш керек. Жыл бою туура тамактанууну камсыздоо үчүн биз жана айттык, кышкы убактарга биз сактап кетебиз деп. Азыктарды желгенден сырткары ысырап кылуудан коргоо үчүн, мисалы, ашыкчаларын биз сөзсүз түрдө ошол сактоого алышыбыз керек. Кургатылган специяларды же кургак азыктарды, күрүч, акшак, бурчак тамак жасаганга колдонуу үчүн буларды дайыма биз сакташыбыз керек. Нормада бузулуп кетпеш үчүн бузбай сактап алышыбыз керек. Себеби дайыма биз кышкысын дагы ушул продуктыларды колдонуп алууга жакшы сакташыбыз керек. Ар кандай кырсыктарга, өзгөчө кырдаалдарга жана ачарчылыкка даяр болууга, мисалы, эми бул мамлекеттин деңгээлинде ошондой резервдик фонддор болуш керек. Тамак аш азыктарын жаныбарлардан сактоого, бул албетте ал дагы ошол ар бир үй бүлөдө
билесиздер, муну ошол кемирүүчүлөрдөн жана башка жаныбарлардан сакташыбыз керек. Тамак аш азыктарын сактоо жолдорунун кийинки баягы баскычтарына же болбосо кээ бир мисалдарына токтолуп кетсек, тамак аш азыктарын үй шартында сактоо. Бул тоңдургучта сактоо. Мисалы, тоңдургуч билесиңер, морозильниктер, бул эң оптималдуу градус -18ден -20 градуска чейинки температурада тамак аш азыктарын узакка сактоо үчүн оптималдуу болуп эсептелет. Оптималдуу деген бул ошол жагымдуу шарт. Ошол тоңдурулган азыктын составдык бөлүктөрү же болбосо зыянсыз болушу үчүн мына ушул оптималдуу жагымдуу шарт болуш керек. Экинчи бул үй муздаткычында сактоодогу температура +3дөн +8 градуска чейин болуш керек. Мында бышырылган тамак менен чийки азыктарды дайыма бөлөк кармоо керек. Башкача айтканда, чийки азыктарды атайын бети жабык идиштерге салуу зарыл. Бизде ушул үй тиричилигинде же болбосо жеке адамдардын, үй бүлөлөрдүн азык түлүк коопсуздуктарында, тамак аш коопсуздуктарында мына ушундай жөнөкөй эрежелерди сактап кетсек, биз өзүбүздүн тамак ашыбызды коопсуз деп билсек болот да. Так, тамак аш азыктарынын экинчи бул этти тоңдуруу. Тоңдурулган эт бул учуңдардын арасы -8 градуска чейин тоңдурулган болуш керек дагы, ал көпкө чейин бузулбайт. Бирок бир аз кемчиликтери бар. Эгерде көпкө чейинки убакытка чейин тоңдуруп турсак, анын баалуулугу бир аз азаят, даамын бир аз жоготот, анан суусун көбүрөөк жоготуп коюшу мүмкүн. Бирок салыштырмалуу башкаларга даамын узакка чейин сактайт. Жашылча жана мөмө жемиштерди тоңдуруу жолдору. Жашылча жемиштерди, мөмө жемиштерди атайын контейнерлер, полиэтилен пакеттери, мына ушулорду колдонуу менен ошол өзүнүн канттуулугун, нымдуулугун жоготпош үчүн ошондой идиштерге салып сакташыбыз керек. Буларды тоңдурууда -10дон -14 градуска чейинки тоңдуруу талапка ылайык. Мөмө жемиш, жашылчалар жыйналгандан кийин сразу аларды тоңдуруу мүмкүн эмес. Ал талапка жооп бербейт. 2-3 саат аралыгында тоңдурулуу керек. Себеби дегенде ал алып келингенден кийин ошол комнаттык температурада туруш керек. Андан кийин муздаткычтын ылдыйкы бөлүгүнө бир аз салып, бир аз муздаткандан кийин, андан кийин тоңдургучка салсак, анда туура болот да. Эми мөмө жемиш жашылчаларды тууралган жана кичине мөмө жемиштерди табигый түрүндө эле калыңдыгы 2-3 сантиметр кылып пакеттерге тоңдурууга болот. Жашылча жемиштерди тоңдурганга чейин үй температурасында сактап, андан кийин салышыбыз керек дедик. Анан булар ошол көп эле учурда, мисалы, ар кандай кутучалар же оромолор, ошол мөмө жемиштерди оролгон идиштер үстү жакшы жабылыш керек. Анан герметивдүү деп коет, баягы жакшы тыйгыз бекем жабылыш керек. Же болбосо атайын эме менен жабыштырыла турган түрү болсо, бекем, оозун бекем жабыштырып коюш керек, эритүү жолу менен. Анан жашылча жемиштерди муздаткычта сактоодо +4дөн +6 градуска чейинки температура бул оптималдуу болуп эсептелет. Кургак жерде коопсуз сактоо ыкмалары, мисалы, булар өзүңөр эле практика жүзүндө дагы билип көрүп эле жүрөсүңөр. Кургак жана салкын жерде бул пияз сакталат. Салкын жана нымдуу жерлерде мөмөсү тамыр жер жемиштер сакталат. Картошка, капуста. Ал эми кургак жана мээлүүн жерлерде ашкабак, кургатылган ачуу, болгар мурчтары сакталат. Так, бул жашыл чөптөрдү жана специяларды үйдө айнек же пластикалык контейнерлерде сакташ керек. Жашыл чөптөрдү сактоонун эң альтернативдүү ыкмасы бул тоңдуруу жана туздалбаган ак майга сактоо болуп эсептелет. Мында чөптөрдү майдалап, туурап, муздаткычтын тоңдуруучу баягы лотоктору барго, ошол жерге салып туруп, үстүнө суу куюп тоңдуруп койсо болот. Мына ошолорду улам алып, керектерин тамакка кошуп турсаңар болот. Анан чөптөрдү, мисалы, туздалбаган ак майга аралаштырып туруп, аны кылтырак кагаз деп коет, ошол кагазга цилиндр формасында ороп туруп, тоңдургучка сактаса болот. Буларды ошол витаминдүүлүгүн жоготпойт, микроэлементтери дагы анча жоготууга учурабайт. Мына ушул жол менен даярдасаңар ошону колдонгондо улам кесип алып туруп, аны тамак ашка колдонсок болот. Экзотикалык мөмө жемиштерди буларды муздаткычка салбай эле сактаса болот, 15 градуска чейин бөлмө температурасында. Сүт азыктарды, кефир, айран, сүт, быштак, каймак жана башка сүт азыктарын бул 1 градустан 5 градуска чейин
Анан 24 сааттан 72 саатка чейин гана сакталууга тийиш. Эгерде андан өтүп кетсе ачылган учурда бул сөзсүз түрдө азык түлүк тамак аш коопсуздугу жоголот деп айтсак болот. Ден соолукка зыяндуу боло баштайт. Жумуртка, тоокун жумурткасы 1-5 градуста 30 күн сактаса болот. Нан жана кондитердик азыктарды 3-5 градуска чейин 2-3 күндөн ашык сактаганга болбойт. Бул муздаткычта. Тамак аш азыктарын сактоо жолдорунун дагы мисалы дан азыктар, ун, күрүч, тары, жүгөрү уну жана башка ушул сыяктуу дан азыктарын кантип сакташ керек? Буларды бекем жабылган атайын контейнерлерде сактап, аларга нымдуулук, курт кумурска келбөөчүдөй, кемирүүчүлөр кирбей турган шартта сактоо керек. Дан азыктарына кездемеден тигилген баштыктарды сактоого талапка ылайык эмес, себеби ным бат өтүп кетип, анын составдык бөлүгү составы бузулат. Ошол эле учурда ар кандай майда курт кумурскаларга шарт түзүп берет. Талапка ылайык сакталгандыгын кантип билүү керек? Мисалы ошол данды алып өндүрүп көрүү керек. Эгерде дан өнсө, бул дан азыктары туура сакталган болот. Эгерде ал дан өсүп чыкпаса, анда бул дан азыктары туура эмес сакталган болуп эсептелет. Акшактардын да өзүнүн сактоо мөөнөттөрү бар. Күрүч 1,5 жылдан ашык сактаганга болбойт. Аны капкагы бекем жабылган айнек идиштерге жана салкын кургак жерде сактоого ылайыктуу болот. Себеби шарт талапка ушул ылайык жооп берет. Гречка мисалы 20 айдан ашык акшактары, мисалы 14 айдан ашык манна акшагы деп атабыз, манна крупаны билесиңер. Мына ошолор ушул мөөнөттө гана сакталууга тийиш. Таруу 4 ай гана деп атабыз. Тамактын даамын чыгарчу кошулмалар жана ачуу татымалдар салкын жана кургак жерде сакталышы керек. Булар эми ошол 1-2 жылдан, ал эми ачуу татымалдар 2-3 жылдан ашыкча сактоого болбойт. Буларды уже пайдаланып, ошол убактардын ичинде жок кылышыбыз керек. Пайдаланышыбыз керек да, жеп. Так, анан идиштерин көрдүңүздөр, ар кандай ушундай идиштерде сактасак, биз туура сактаган болобуз. Эми кийинки ошол бизден ашып калган биздин продукцияларды кургатуу жолу менен дагы сактап келебиз. Кургатылган мөмө жемиштерди караңгы кургак жерде, герметиктүү жабыла турган идиштерде сакташыбыз керек. Бул идиштердин эң жакшысы болуп, ушул айнек идиштерде сактоо туура болуп эсептелет. Бул кургатылган мөмө жемиштердин да курамында май, витаминдер, минералдар, ошолор мындай туура сакталыш үчүн аларды баягы какшып, күндүн түз тийген нурунан этият кылышыбыз керек. Эгерде ошентип карайып, күйүп кеткен болуп кургаса, бул эң зыяндуу заттарды алып пайда кылат дагы, адамдын ден соолугуна өтө коркунуч алып келет. Ошондуктан бул туура кургатуунун дагы технологиясын жакшы билиш керек. Анан бизде мындай атайын кургатуучу шкафтарды даярдап СКС тарабынан элге биз ушуну жайылтканбыз. Азыркы учурда биздин фермерлерибиз атайын ушундай жол менен кургатып, үй шартында эле абдан жакшы ийгиликтерге жетишип атышат да. Мына ошо сүрөттөн көрүп тургандай, таза жана гигиеналык талаптарды сактап кургатса, абдан пайдалуу азыктарды кургатып алса болот. Эми кургатылган чөптөрдү дагы кургатсак болот. Мисалы чөптөрдү туура жыйноо жана аларды кургатуу жолдорун туура сактап кургатса, 5 жылга чейин сактоого болот. Кургатылган чөптөрдү жыгачтан, керамика жана кочко түстөгү айнек идиштерде сактоо талапка ылайык. Целлофан же болбосо пластмасса идиштерди сактоого болбойт. Бул ошол чөптүн баягы азыктуулугун жоготот жана бул зыяндуу болуп эсептелет. Туздоо ыкмасы менен сактоо. Бул туздоо бул көбүнчө байыртадан туз колдонуп келаткан атайын консервант болуп эсептелет. Бул туздуу азыктарды кургатууда да колдонушат. Билесиздер, бизде мына фермерлерибиз ошол баягы кайналаны кургатууда дагы туздун аз рассолуна атайын даярдап туруп, ошол кайнап аткан сууга бланшировать этип салып алышат мөмөлөрдү. Туздуу сууга бир салып алып анан кургатышат да. Туздуу сууга чылап сактоо бул байыркы ыкмалардын бири. Ошондой эле бул өтө баягы туздалып турган өтө көп туздоо дагы зыян болуп эсептелет. Бирок эми буну сактаганда кээ бир нерселерге ошол тузду сактоо үчүн дагы колдонот.
Маринаттоо жана ачытуу деп атабыз. Бул ыкманын негизинде химиялык жол менен ферментациялоо болуп калат. Ошон үчүн бул ыкманы, капустаны, бадыраңды, помидорду сактоодо ошол ачытуу жол менен даярдалууда колдонулат. Мындай даярдалган сууда ачытуу үчүн бир канча күнгө жылуу жерге калтырылат. Ошондуктан булар ошол ачуу процесси менен ачып, анан ошол продукция даяр болот. Ошондо булар эгер көп колдонсо, буларды дагы нормадан ашыкча колдонсо, бул ден соолукка зыяндуулугу көп болот. Маринадда мисалы уксус колдонулат. Бул мисалы уксусту деле маринаттоодо колдонбосок, ал ар кандай организмдерди өлтүрүүгө жардам берет да. Ошондуктан уксусту дагы колдонуп келебиз. Өзүңөр деле билесиңер, консервациялоодо турабы. Ошол бирок бул азыктарда өтө көп колдонуу ден соолукка зыяндуулугун алып келет. Нормадан ашырбашыбыз керек. Үй шартында консервациялоо бул ыкмасында атайын шаймандар керек болот. Эң башкысы бул тазалыкты сактоо жана азыктарды сактай турган идиштердин керектүү деңгээлде стерилизациялоо болуп эсептелет. Анан вареньелер, ар кандай кантташтыруу методу менен сактоодо вареньелер, мисалы джемдер деп атабыз. Булар дагы көп өзүнүн убакытын көпкө чейин баягы сакталат. Бирок изилдөөлөргө таянып караганда буларда пайдалуу азык заттар көбүнчөсү сакталбайт. Бул кант менен ошо аралашып джем, вареньяларды биз дайыма эле жасап жүрөбүз, бирок ошол өзүнүн составдык бөлүктөрү баары бир көпкө сакталбайт. Так, майлар дагы бул биз жана айтып кеттик, өсүмдүк майында жашыл чөптөрдү сактаса болот деп атабыз. Сактоонун бир жолу. Анан жертөлөдө азыктар узак убакытка сакталат. Ар бир үйдө ошо жертөлөлөр бар. Мисалы жертөлөдө кантип көпкө чейин сакташ үчүн мисалы кумду, нымдуу кумду же музду салып коюу керек деп атабыз. Мына ошону дагы көпкө чейин баягы жертөлөнү муздак кылып кармап турууга жардам берет. Анан чопо кумуралар деп коюп атабыз. Бул эң байыркы ыкмалардын бири. Мурда колдонуп келишкен ата бабаларыбыз баягы көчмөн калк болуп жүргөн атайын ушул чоподон жасалган кумуралардын түбүнө сууланган кумду салып коюп, үстүнө жашылча жемиштерди салып коюшса, мында сактоо мөөнөтү ошол азыктарды сактоо мөөнөтүн узартат да. Ошолор свежий түрүндө, жаңы түрүндө сактоого болот. Бирок эми бул күнүмдүк баягы өтө көп убакытка эмес, мындай азыраак убакытка сактоого болот ушундай жол менен. Мына биз көрүп турабыз ошол тоңдуруу, анан могу капустаны ачытуу жолу менен сактоо деп атабыз. Бунда дагы туура технологияны пайдаланыш керек. Анан консервациялоо деп атабыз, кургатуу. Анан ошол идиштери кандай болуш керек, биз жогоруда айтып кеттик. Көбүнчө биздин тамак аш коопсуздугубуз болуш үчүн ошол идиштер дагы сактоодо эң негизги маанини ролду ойнойт. Менде кыскача презентация ушул болду. Суроолор болсо, кошумчалар болсо, бизге берип, бирге талкууну алып кетсек болот. Урматтуу биздин катышуучулар, бүгүнкү катышканыңарга рахмат. Эми презентациябыз мына бүттү. Презентация убактында сиздерде суроолор болгон болсо, азыр бирден суроолорду берсеңер, ошолорго Канике эже экөөбүз жоопторду беришке аракет кылабыз. Анан бул вебинар же болбосо тренинг бул сиздерди окутуу жана же болбосо үйрөтүү эмес, ошо сиздер менен тең маалымат бөлүшүү, маалымат алмашуу да. Сиздер билген нерсени бизге айтсаңыздар, мисалы үй бүлөлөрдө, мисалы өзүңөр кандай сактайсыңар тамак ашты, кантип сактаган, может биз билбеген атайын бир жолдор бардыр. Мына мен мындай сактайм, практика жүзүндө мындай деген ойлоруңар болсо, ортого салсаңар. Ошолорду биз да билип алалы, сиздер менен чогуу. Биздин фермерлерде сиздерде өтө кээ бириңерде өтө жакшы бай тажрыйбалар бар. Ушулар менен бөлүшүп кетсеңер жакшы болот. Мүмкүнчүлүк болбосо, биздин WhatsApp группага жазсаңар болот. Болбосо ошол WhatsApp группа аркылуу байланышып, суроолор болсо ошолор группа аркылуу берсеңер да болот да. Сиздердин ой пикириңер биздерге өтө маанилүү. Дагы кандай суроолор бар? Канике, рахмат. Аябай жакшы маалымат бердиң биз үчүн. Бул атыңызды айтып койсоңуз башка окуучуларга дагы. Мен Айдарбекова Райма, Аксыдан. Маалыматың аябай жакшы экен. Чоң рахмат.
Биз да өзүбүздүн турмушубузда мына ушул эмелерди колдонууга аракет кылабыз, башкаларга дагы үйрөткөнгө аракет кылабыз. Чоң рахмат. Мен Кашкартаман, Мавлидамын Масадикова. Siz öğretkeniniz abdan yaxşı öğrettiniz. Barjo Narmani nimede biz ama siz aytkanda kılıp emi aytgan gapingizni biz ham nima qilyapmiz bilmaganlar bilib oldik da. Rahmat sizga kaneki. Анарбаева Бактыгүл. Мага дагы аябай жакты бул сунуштар. Анан мен айтып кетейин дедим эле, жанакы термический обработкадан кийин жанакы жашылча жемиштердин пайдалуулугу канча пайызга төмөндөп калат? Канча пайызыбы? Канча пайызга алардын пайдалуулугу төмөндөйт? Вот мисалы компот чапканыбызда, варенье же болбосо салат же туздап койгонубузда термический обработкага душар болот да баары бир жанакы жашылчалар ошондо. Эми канча процентке экенин мен толук точно адис эмесмин. Бирок мен туура мен айтып кетсем, мисалы ошол биз айтып атпайбызбы, кантташтыруу, жанагы мөмө жемиштерди, жем, компот баарын кайнатып атабыз деп атабыз да. Ошондо сөзсүз түрдө ошол составындагы бардык жана витаминдер, табигый түрдөгү караганда сөзсүз түрдө азайып кетет. Ошон үчүн буларда эми биз даярдап жейбиз. Көбүнчө анын составдык бөлүгүндө кант басымдуулук кылып калат да. Так анан эгерде мисалы бышкан тамак ашты, мисалы холодильниктен алып туруп биз жөн эле кээде бир аз жылытып туруп эле жей беребиз го. Бул эң туура эмес. Себеби дегенде жок дегенде 70 градуска Цельсияга чейин биз аны ысытышыбыз керек. Ошондо анан баягы бизге зыяндуу болгон микроорганизмдерди өлтүрө алабыз дейбиз да. Рахмат Каныкей, чоң рахмат. Каныкей эже, кандайсыздар? Жакшы. Кимдин атыңызды? Бекболот. Бекболот. Кандайсың? Биз өзүбүз консервация менен заниматься этебиз. Анан бүгүнкү неме да өтө бир маанилүү, кызыктуу болду деп ойлойм. Анан кичине өзүбүздөн тажрыйбадан бөлүшкүм келип атат. Албетте, сен немеде профессионал ооба. Сиздерде жана консервация жөнүндө неме, концентрат жөнүндө кичине маалымат башка жагынан айтылды, баягы зыяндуураак депчи. Бирок мен биздин өндүрүлгөн продукталар натуральный болгондуктан, эгерде биз аны наоборот ошо натуралдуу түрдө концентрат түрүндө сактай турган болсок, биз кышында өтө көптү камдаганга мүмкүнчүлүк берет да. Мен мисалга биз үй бүлөдө мен жакында 10 литрден 20 литр концентрат ачтым балдарымачы. Анан аны булар алышат дагы. Жанагы стаканына керегине куюп туруп эле, анан кайнатылган сууду кошуп туруп эле сок кылып иче берет да. Көптүн концентратын жаап алганбыз да. 10 литр концентрат 70 литр сок берет да, 70-50 литр сок берет. Дамына ким по желанию даярдайт. Анан ушундай да сунуш айтып элем сиздерге баягындай чоң үй бүлөгө, чоң немеге ушул чейин камдагангачы. Рахмат Бекболот, өзүңүн практика менен бөлүштүң. Биз эми бул жерде айтып кетип атканыбыз ошол тамак аш өзүбүздүн үй бүлөдөгү азык түлүк жана тамак аш коопсуздугу болгон үчүн биз сөзсүз түрдө консервациялоодогу эрежелерди туура колдонуу менен гана биз ошентип сактай алабыз деп айта алабыз. Ал жерде сөзсүз түрдө жанагы талаптарды абдан туура кылдаттык менен даярдашыбыз керек. Мына ошондо гана биз алдын алабыз ар кандай ооруларды туура жол менен даярдасак, туурабы? Консервациялоону. Мына ошонун негизинде биз туура ошол үй бүлөбүзгө тамак ашты кышкыга даярдап алабыз ушундай жол менен. Мына ошол учурда биз сөзсүз түрдө жанагы санитардык, гигиеналык эрежелерди, анан баягы технологияны так сактоо менен даярдашыбыз керек. Эгерде андай нерселер көп сакталбаса, бул сөзсүз түрдө ден соолукка өтө зыяндуу ооруларды алып келет. Себеби ал жерде билесиңер, зыяндуу микроорганизмдер өсүп өрчүп, ошол адам ден соолугуна зыян алып келет. Рахмат, анда дагы кимде кандай кошумчалар? Саламатсыздарбы, мен Дадаев Муктар. Муктар аке. Баягы азыктары өзүбүзгө жетпейт экен дагы, мындай пандемия маалда анда биз паникага түшүп калдык да. Ушуну алдын алуу үчүн ар бир үй бүлө менимче ошо 1 жылдык запас дан азыктарын сактоого шарт түзүп алышыбыз керек. Азыр себеби бетон идиштерди же болбосо темир идиштерди
жасап алып туруп, биз 1 жылдык дан, күрүчтү, буудайды, жүгөрүнү ошол менен 1 жыл туруп өзүбүз өндүрүп, сапаттуу өндүрүп туруп сактап алганга аракет кылышыбыз керек. Ар бир үй бүлө аракет кылыш керек экен, айылда жашаганыбыздан кийин. Анан бизде азыр баягы дан эгиндерини өндүрүү экономикалык жактан арзан деп туруп, азыр көп жылдык бактарга өтүп атат, айдоо жерлерди. Бактарга эккенге даже мыйзам түрүндө уруксат берип койду үлүс жерлерин. Ушул бир жагынан туура эмес да, себеби биз айдоо жерлерди сакташыбыз керек. Эмне ушул дан азыктарды өндүрүү үчүн жерлерди сакташыбыз керек, коопсуздук үчүн. Рахмат. Кеттик да, мамлекет дайыма ошол өзүнүн калкын азык түлүк коопсуздугун болушу камсыздоо үчүн дайыма баягы ички өндүрүмдүүлүк туруктуу болуш керек дедик, туурабы? Сиз туура айтасыз, баягы унду жеткирүү, ошо дан азыктарынын көлөмү биздин ички азык түлүк коопсуздугундагы именно ошол дан азыктарынын унду камсыздоо бизде жетишсиз болот экен. Бул биздин сырткы импорттон бир аз көз каранды болот экенбиз. Ошол эле учурда биздеги баягы азык түлүк коопсуздугунун законунда жазылган, ошол ЧС учурунда кандайдыр бир ошол стабилдүүлүк жок мезгилдерде, эгерде ошондой мезгилдер болсо, ал сөзсүз түрдө мамлекет ошого даяр болуш керек. И алардын ошол резервдик фонд деп атабызбы, ошол жерде ошол калкка аярлуу катмарларына чейин жеткирип берип турууга ошо азык түлүктүн эмеси резерви болуш керек. Мына ошону менен дайыма камсыз кылып жеткирип берүүгө мамлекет милдеттүү. Анан сиз айтып атасызбы, үй чарбаларында деле ошол 1 жылга чейин өзүбүз даярдап алсак болот деп атасыз. Туура, эми аны деле ошол туура уюштуруп, сактоо жолдорун уюштуруп, сактап алсаңар болот. Бул жерде ар бир үй бүлө өзүнүн коопсуздугун сактаганга аракет жасаш керек. Ошону жеткиришибиз керек да ар бир элдерге. Ооба, туура. Жакшы, оюңузга рахмат. Мамлекетти деп карап отурбастан, биз ар бир үй бүлө өзүнүн коопсуздугун сактаса, ошондо демек мамлекеттин коопсуздугу сакталган болот да. Эми мамлекет дегеним, мисалы, мамлекет унду ошончолук жеткирип алып келбесе, же болбосо ошончолук деңгээлде жеткиликтүү өндүрбөсө, анда үй бүлөлөрдүн жеткиликтүүлүгү дагы жок болот да. Ошон үчүн алар үй бүлөлөргө же болбосо айыл чарбасына ошол мамлекет тарабынан дагы шарт дагы түзүлүп туруш керек да. Мисалы, ошол өстүрүп, дан азыктарын өстүрүп, унду өндүрүүгө шарт болуш керек. Ошолорду айтып атасыз да, туурабы? Ар бир үй бүлөдө аракет кылыш керек деп. Ооба, себеби бизде үлүс жерлерибиз бар, айдоо жерлерибиз бар ар бир үй бүлө. Ошол жерлерди бир какой-то себеп болот. 20-30% бөлүш керек дан азыктарын өндүрүүгө. Бул ошо жанагы айыл чарбаны туура жүргүзүүдө анализ, алдын ала прогноз деп коет. Мына ошолорду сөзсүз түрдө алып барыш керек, тынымсыз. Азык түлүк коопсуздугу болуш үчүн. Ар дайым. Сушилкаларды элдерге жайылтып жүргөндө, ошол азыр ушул статьяны табышка аракет кылып атпадым. Берки эң баягы витаминдерди сактоо ыкмалардан бири бул сушка деп эсептелет дейт. Компотко караганда берки айтып кетти, термический обработкалар канча процентин сакталат деп. Термический обработка сушка убактында эң көп сактай турган бул сушилка экен. Мисалы, кургатып, мөмө жемиштерди, жашылчаларды кургатып, кышында иштете турган болсо, бул кургатуу натуралдык баягы витаминдүү пайдалуу жактарын эң көп сактап турган ыкма экен да. Анан кошумча да болуп атат, махабат эжеден болуп атат. Мисалы, шпинаттарды, зелендерди баягы салфан феткага салып, музаткычтын эсинде тондуруп, кышында иштетсе болот деп. Бул да жакшы ыкма. Же болбосо ошол сушилкаларга зелендерди салып, үстүнө көлөкөдө сакташ керек. Берки мөмө жемиштерге, жашылчаларга караганда зеленди, чөбөттөрдү буларды көлөкөдө сакташ керек, себеби булардын баягы витаминдүү жактарын сактап калыш жакшы болот. Анан биз айтып аткан сушилкаларда практикада көрсөттү,
болгарский перецти кургата турган болсо 1-2 күндө тез кургайт. Кышында баягы тамакка салып иштеткенде булар кадимкидей баягы свежий, жытын, өзүнүн баягы вкус нелерин тамакка да берип жакшы көбөйт экен да. Муну баягы практик жүзүндө кургатып эксперимент катары жергиликтүү Жалал Абад шаарынын тургундарына бергенибизде элдерден, аялдардан өтө жакшы отзыв түштү. Анан Алабукада да көргөнбүз, кээ бир үй бүлөлөр кышкы баягы тирүүчүлүктө кирешени ушул болгарский перецтен алат экен. Анткени булар көп жылдан бери Бишкектеги кафелерден, ресторандардан заказ алып, алар жайы менен болгарский перец өстүрүп, кургатып, анан киреше катары күзөдө буну сатат экен да. Бул да өтө жакшы бир ыкма болуп эсептелет. Анан бир суроо түштү, күрүчтү кантип туура сактаса болот деп. Ошого жооп берип кое аласызбы? Күрүчтү? Ооба, күрүчтү. Күрүчтү сиздер билесиңер, буларды эмеде атайын айнек идиштерде же болбосо баягы кандай идиш деп коет, жанагы айнек идиштерде, мисалы бети жакшы жабыла турган идиштерде сактасаңар болот. Биз жана айтып кеттик, 1,5 жылдан ашык сактоого мүмкүн эмес деп. Ал ошо срогу өтүп кеткен болот. Пайдалануу эмесичи, мөөнөтү. Анан күрүчтү жакшы сакташ үчүн ага чеснок, кургак чеснокту кабыгы менен салып коюш керек. Ошондой эле лавровый листти дагы салып койсоңуздар, ал күрүчкө эч нерсе, баягы микроорганизмдер кирбей жакшы турат. Баягы курт кумурскалардан да алыс кылат. Анан кургак, салкын жерде сакташ керек. Мен ойлойм, баягы биздин катышуучу Алмаш Али деп кириптир, атын мен да жакшы билбей атам. Сурооңузга жооп алдыңыз деп ойлойм. Дагы суроолор барбы? Менде бир эле кошумча бар эле. Жана резервди атпайбызбы? Ошо Атыңызды кирсеңиз. Атыңызды айтып кирсеңиз. Бактыгүлү Анарбаева. Анарбаева Бактыгүлү. Жанакы азыр гуманитардык помощь кылып, айылдарда берилип атат да ундар, ушу мат резервден келген ундарчы, анан ошолордун сактоо мөөнөтү жакшы каралган эмес дейт да. Алардын айтуусу боюнча кошуналар айтып калышты, ушу берген ундун даамы да бир башкача экен, жыты да бар экен, биз иштете албай атабыз, аны эмне кылып иштетсек болот деп мындай сүйлөшүп атышат да. Анан ушу материалдык резервди сактаган жерде ушул гигиеналык талаптар жакшы сакталбай турат деп ойлоп калдым да. Рахмат. Ошол жана биз айттык го, материалдык мамлекеттин өзүнүн кампалары, ошол материалдык резервдин фондунун продукцияларын, азык-түлүктүн коопсуздугу болуш үчүн бардык шарттарга жооп бериш керек болот да өзүчө. Ошол жерде көзөмөл может быть жакшы болгон эмеспи, анда ошондой ундар керилген болсо, бул сөзсүз түрдө көзөмөл ошол жерде болуш керек болчу. Эгер унду ошондой жытта алынып калган болсо, бул сөзсүз түрдө ошол жерде склад же болбосо кампалар нундуу болгон болот. Ошол составдык бөлүгүндө эгерде башка мите курттар болгон болсо, ал складдын шарты ошол талапка ылайыктуу эмес жерде сакталган болушу мүмкүн да. Ошол себептен ошондой ундар келиши мүмкүн. Бул мамлекет тарабынан көзөмөлгө алынып келме турган иш-чара да. Ошондуктан мамлекет өзү ошону толук көзөмөлгө алып, ошонун сапаттуулугуна жооп бериш керек болот. Рахмат. Анда мына чат боюнча суроолор жок окшойт башча. Баарын эле карадык, менимче. Махабат жакшы эмелерди, кошумчаларды жазыптыр. Урматтуу катышуучулар, бул биздин презентациябыз ошол маанга коюлат, ошол жака жазылып, запись ошол жакта сакталып коюлат. Ошол жактан дагы ачып, өзүңөр окуп, өзүңөрдүн кийинки маалымат жайылтууларыңарда пайдалансаңар болот бул материалдарды. Биздин ар бир спуулар ошол өзүңүздөрдүн маалымат таркатуу процесстериңерде, окууларыңарда колдонсоңор болот да. Ошол бүгүнкү тема боюнча кимдерде кандай толуктуу маалыматтар болсо, же кызыккануу, пайдалуу маалыматтар болсо, мисалы сушилка боюнча, башка боюнча, мына азыр айттык го, күрүчтүн сактоо боюнча сактоо ыкмалары,
ошол материалдарды манга кирип жүктөп койсоңор өтө жакшы болот. Анткени Эң сонун болот эле. качкандар, анан качпагандар ошол манга кирип, ошол аркылуу өздөрүнө жүктөп алса болот. Андан сырткары өзүңөр билесиңер, башка группаларыбыз бар бизде. Биринчи, экинчи группалар. Ошол группалардын мүчөлөрү, башка организация мүчөлөрү да кирип, ошол жерден маалымат табып, анан өздөрү билген толуктоолорду айтышы мүмкүн, же ошолор жүктөп колдонуп, анан сиздерге да жакшы болот. Туура, Алишер. Эң сонун болот эле. Биз ошол маандан да күтөбүз силерди. Дагы жакшы өзүңүздөрдүн практика жүзүндө колдонуп жүргөн ар кандай ыкмаларыңар бардыр, сактоо боюнча. Мына ошолорду бөлүшсөңөр абдан жакшы болот. Анан Каникеже дагы менде бир сунуш бар да. Өзүңөр биздин спулар баардыгы билет. Бул тамак аш боюнча, темасы боюнча биз бир гана теманы байланып калбай, ал баягы кеңири мааниде алабыз. Мисалы, агросезон түрдүү болот. Агросезондо түрдүү иштер, ыкмалар аткарылат. Ар бир жердин өзүнүн ыкмасы бар, эрежеси бар, же колдонуу элери бар. Ошолорду практика жүзүндө же фото жүзүндө да бөлүнсөк болот. Мисалы, азыр мен кечээ күнү менен Каникеже сиздерден алдым видеоролик жүзүмдү улоо боюнча. Буга чейин биз улоо жолдорун көргөн эмеспиз, бирок шагынан кантип көбөйтсө болот, ошолорду ыкмаларды билгенбиз. Но ошол видеороликте айтып атат, апрель айынын акырында, май айынын 10-уна чейин жүзүмдү мынтип улса болот деген видеоролик бар экен да. Биздин спулар сиздерде эгерде ушундай маалыматтар, сүрөттөр же видеороликтер болсо, ошолордун маандарына койсоңор, ар бирine өзүнүн агросезон келген болсо, ошого карап калган фермерлер ошону колдонуп калат, пайдаланып калат да. Сиздерге да сурет тиет. Туура айтасың. Ошол биз жана айтып кеткендей, ошо эмне деп коет, эл казына деп коебу, эл маалыматтын казынасы. Ошон үчүн баарыңыздарда, ар бириңиздерде может быть биз билбеген белгилүү бир башка бир ыкмалар бардыр. Өзүңүздөргө белгилүү болгон. Мына ошолорду жүктөп, бөлүшүп, видеолор болсо аларды жүктөп турсаңар, маанда биз аябай жакшы маалыматтар кеткен болот эле да. Анан ошого кирүүнү үйрөнүп калдыңыздар, көбүңүздөр эле уже дээрлик бардыгы киргенге аракет кылып атышат, кире албай аткандар. Ошолор үйрөнүп, кирип, мына ушул маалыматтарды, мындан да көп маалыматтарды бөлүшөсүздөр деген ойдобуз. Дагы Назарова Бактыгүл эже, рахмат, пайдалуу маалыматтарды алдык дейт. Мен дагы Алабыкадан Бекназарова Гүлмиранын оюму кошумчаласам болотпу? Гүлмира эже, кош келиңиз. Ооба, сизди билебиз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү өткөн вебинар өтө жогорку деңгээлде, өтө сонун болду. Көп нерсени билип алдык. Анан дагы мен билгендеримден дагы кичине айтайын дегеним, соленый баскан убакта көп эменин, витаминдерин почти 70%-ин туз өлтүрүп коет экен да. Анан кийин ошо соленыйдын пайдасы берке куурулган, дымдалганга караганда азыраак болуп калат экен. Анан куурулган, дымдалганды дагы убактында мындай өтө аз, тез, жакшы, сапаттуу кылып дымдагандарды биздин максатта окутуп үйрөткөн эле да. Бизде буга чейин биз жанагы сааттап кайнатып, анан кийин басчу элек да банкаларга. Анан ошондо да көп калат экен да витаминдеринчи. Анан жок, биз ошону жанагы аз эле бир 20 минуттардын ичинде эле базып, жанагы банкаларды стерилдеп, анан кийин бассак туура болот экен. Ошондой эмелер да бар экен. Анан жанагы бир байкеде айтты го, жанагы үйдө складдарды даярдап алып, 1 жылдык доходу эмеси жей тургандарды сакташ жолдорун дагы үйрөтүшүбүз керек деген. Мен ошого кошулам. Буга чейин баягы загыра жеген кыйынчылык убактардан мурун биз ушундай жакшы заманда жашаганбыз да. Анан жакшы заманда жашаган убакта эле биздин аталарыбыз 2 тонна буудайды үйдө сактаган экен да. Анан биз аны жөн эле эмне себептен сактап атабыз десек, малга берип, башка оло мурдагы кыйынчылыкты көрүп калган үчүн сөзсүз үйдө сактап туруш керек да балам деп ошентип койчу эле да. Ошол убакта биз түшүнбөгөн экенбиз. Кийин ошондо укканым бар, жанагы темир идишке анан темир казыктарды сайып койчу эле да, жанагы буудайлардын арасына. Мите түшүп кетпеш үчүн. Мите түшүп кетпеш үчүн темир казыктарды сайып коюп, анан кийин темир идишке сактачу эле.
Анан кийин сөзсүз эле үстүн жаба берчүмүз деле да. Себеби үстүн бир аз ачып койчу эле. Үстү ачык эле туруш керек дечү эле да. Себеби дегенде мындай өзүнүн кандайдыр бир суу чыкса эме кылса бууланып же сапаты кетет. Ушу үстү ачык болсо жакшы сакталат буудай. Анан мындай кургак болуп, жакшы эме кылат деп биз ошондой аталарыбыз үйрөтчү эле да. Азыр кийин ошо загыра жеген убактарда биз кыйналган эмеспиз да. Себеби биздин атабызда бир 2 тонна буудай үйдө болгон. Анан кийин эле биз жанагы утурум тирикчиликке үйрөнүп калдык дагы. Жанагы базардан сатып алсак болот экен деген ой келип калды да. Анан ошон үчүн жанагы байке айткандай экпей койдук. Көп адамдар экпей койду, жалкоолонуп. Анан кийин мондакай азыркы окшогон положенияда биз шок болуп, эмне кылышыбызды билбей, жанагы улам гүмпомош алып келсе деле, жанагы дагы деле эртеңинен жейбиз деле шок боло берет экен да адамчы. Ал жанагы илгерки ата бабаларыбыз сактап келишкени туура экен да. Ар бир үйдө жок дегенде 500 килограммбы жанагы дан азыгы сакталыш керек экен. Ошонун сакталыш жолдорун үйрөтүп койгонубуз дагы туура экен да. Бул деле билим экен, бардык адамдар эле биле бербейт экен. Туура уюштургансыңар, аябай курсант болуп атам. Рахмат силерге. Мен да билгенимди айттым. Рахмат эже, Гүлмира эже. Ийгилик анда баарыбызга. Чоң рахмат. Мен мындан кайра чыгып атам, ошо мына бул пропаганда кылышыбыз керек да, не обязательно эгип айдап пиширип алыш эмес. Муну сатып алып болсо дагы ар бир үй бүлө өзү коопсуздугун сакташ үчүн пропаганда кылышыбыз керек экенчи. Биздин мына Кыргызстан шарттарында пропаганда кылышыбыз керек экен. Биздин ар бир үй бүлөдө туруш керек экен. Ушул буудай, дан азыктары туруш керек экен. Арпа, жүгөрү, күрүч ушул туруш керек экен да. Туура айтасыз, Муктар аке. Ошол биз азыр бүгүнкү биз көңүлүбүздү бурган нерсе дагы ошол үй бүлөдөгү тамак аш азык түлүк коопсуздугун камсыздоо да. Биз жана айттык да, ошо кургатуу жолу менен сактап алсаңар болот продукцияларды. Анан сиздер сунуштап аткан эме сунуш ушул дан азыктарын көбүрөөк сактап алышыбыз керек. Негизги өз азык түлүк коопсуздугунда мисалы негизги азыктардын түрлөрү аныкталган да. Ошол сиздер айтып аткан un, күрүч, май, өсүмдүк майы, анан кийин туз билесиздер а. Эми негизгилери сахар, мына ушулар негизги азыктар болуп эсептелет дагы. Сиз айтмакчы ошо дан азыктарды, унду кантип сактоону биз ошол ар бир үй бүлө билип, ошол өздөрүнө запас катары дайыма сактаса деген сунушту берип атасыз, туурабы? Канекеже, менде кичине мамлекеттик деңгээлде де мамлекетке ишенсек, бул ар бир чыгаша менен кетет, аны сактап, кампачы болуш керек, кароочу болуш керек деген программанын башкасы мамлекет үчүн өтө мындай чыгаша менен кетет да. Муктар аке, мен сиздин суроого сунушка да толуктоо бар эле. Азыр ошол нерселерди эсепке алып, бизде 45 жылдан бери кээ бир долбоорлор аткарылып жатат. Анткени 2 жылдан бери Жалал Абад облусунда аткарылыш башталды. ЖАЗ долбоор алкагында жана башка чет мамлекеттен келген долбоорлор эсепке алып, мисалы Баткен облусунда кайракы жерлер иштетилбей турган кайракы жерлерде түз эгүү ыкмасын жаңы технологияларды колдонуп, ушул кайракы жерлерде дан азыктуу арпа, буудайларды өстүрүү иштери аткарылып жатат. Баягы опрос маалында, текшерүү маалында, эксперимент маалында биз барып элдер менен сүйлөшкөнүбүздө, мурда дейт биз иштетпей койгон, жөн эле таштап келген же болбосо чөп өттөрдү өстүрүп аткан жерлерге дейт кайрадан уже буудайларды, арпаларды өстүрүү башталды. 2019-жылдан бери мына Сузак районунда ЖАЗ долбоор алкагында бизде азыр мисалы жаңы түз эгүү ыкмасы менен кайракы жерлерде жаңы технология менен ишеничтүү сапаттуу үйрөндөр менен эгип, көбүрөөк түшүм ала турган буудайды сортторун азыр элдерге жайылтышка аракет кылып атабыз. Сиздер туура айтып атасыңар, алар ушундай жерлерди таштап коюп, жөнүнө койбой, ушул жерлерди туура иштетип, колубузда бар ресурстардан пайда алуу жаактарын көзгө эсепке алып атабыз да. Менде дагы бир сунушум бар эле, айтып койсом болотпу, Канеке?
Мен Кимсиз? Гүлмира. Гүлмира? Гүлмира. Ооба, эже. Чыктым го. Ооба, Анан менин дагы бир сунушум болуп атканы, биз айыл жеринде жашайбыз. Азыр жанагы көп адамдар иштетиш технологияларын эмелерин билбеген үчүн дагы экпей калыптыр да эгиндердичи. Себеби эгип туруп эле мол түшүм ала албастан кайра эле чыгаша болуп, жанагы кеткен расходдон эч канча деле ашыкча пайда түшпөй, ушундай эте берип анан эгилбей калыптыр да. Анан мен сиздерден дагы бир сунуш кылып атканым, дыйкан деген бир эме ачсак дейм да. Анан ошо дыйканга жана агрономдор сабак берсе, анан ошондо биз элибизге толук жеткизе алат элек. Мисалы үчүн менде 500 адам окуйт. Азыр ошолордун бардыгын ошо дыйкан деген эме менен жанагы берүү берсеңиздер, биз ошолорду бардыгын сабаттуулугун жөөйлү дедик эле да. Азыркы чыгып аткан жанагы селитра менен эле фосфор ушуларды деле билишет да. Анан кийин жалбырактан кандай дарыларды берет, тамырынан илдеттерге каршы, зыянкечтерге каршы дегендерге толук маалыматы жок да элдердинчи. Бири-биринен сурап эле туура эмести аткарышып атат да. Анан кийин ошо агроном анан мондай препараттар жөнүндө толук маалыматтарды сиздер берип турсаңыздар, биз ошо элибизге берет элек да. Бул дагы элдин өнүгүшүнө жакшы салым кошкон болот элек да. Мол түшүм алганды, кантип сактаганды бүт бардыгын окутуп барсак элди, ошондо биз кыйналбастан башка чет мамлекеттен жанагы азык түлүк сурабастан тирилик кылып келсек болот да. Эми бизде айыл жеринде жер кенен, суу кенен, таза, бирок билим жетишпейт да. Ошону сиздерден суранып кетем элем, эгер эме кылып атканбызда, ошондой препараттар жөнүндө маалыматтарды кайсыл жерден сатып алса болот, анан кандай түрлөрү бар, кандай колдонуш керек, ошолор жөнүндө мен айылыбызга бир дыйкан деген эме ачып туруп, анан сиздерден маалымат алып, ошолорду бир онлайн кылып соткадан окутсамбы деген оюм бар да. Хорошо. Рахмат Гүлмира эже, рахмат. Бул ошол препараттарды колдонуу жана сатуу же болбосо айыл чарбасындагы консультациялык иштер бул ошол биздин СКС тарабынан жүргүзүлүп келет дайыма эле. Анан билим деп атасыз, бизде ошол атайын китепчелерибиз бар, бардык тармактар боюнча китепчелерибиз бар. Мына ошол китепчелерди биз ошол суроо талапка жараша чыгарып турабыз. СКСтен сатып алып турсаңыздар болот. Анан биздин ошол Алапкада СКСтин өзүбүздүн офисибиз бар. Ошолор аркылуу ошол жерде уюштуруп, жайылтып алып кеткенге болот. Анан бул жерде Маан платформасы эмнеге иштеп атат? Маан платформасында дагы ошол биздин ошол агрономдор, жанагы сиз айтып аткан кээ бир адистерибиз катталган. Мына ошол жактан тынбай пикир алмашып турсак дагы болот. Анан сиз айтып аткан ошол иш-чара, ошо дыйкан деп уюштурабыз деп атасыз. Ошо жериңизде уюштуруп иштесеңер болот. Анан ошол эле жерде мына сиздер ошол СПУлар как раз активдүү ошол ишти алып барганга сиздерге мүмкүнчүлүктөр бар да. Ошол СКСтин дагы консультациялык билимдерди таратуудагы колдонмолорун жайылтсаңыздар дагы болот. Бул боюнча ошол маалыматтар бар. Анан препараттарды сатуу боюнча биздин СКСтин Союз консультантов деген атайын биздин эмебиз бар, кооператив. Ошол дагы иштеп келет. Тынбай эле биз байланышта иштесек болот. Рахмат. Жанагы бизде Максуда менен Арапайке окутуп атат. Мен буга чейин билген эмесмин. Анан кийин 3 жылдан бери ушулар менен чогуу иштеп, чогуу окуп калып, анан кийин жанагы мол түшүм алыш сырларын дагы тереңирээк билгим келип, булар дагы аракет кылып атат. 3 жылдан бери аркасынан ээрчип, группа уюштуруп берип, ушундай эме кылып атам. Андан тышкары дагы жана препараттарды кантип элге жеткизип бериш керек, эмне кылыш керек жөнүндө кызыккан дыйкандар үчүн дыйкан деген группа ачсамбы деп кошумча маалымат силерден суранып атам да. Анан Арапайке менен Максуда кеңири түшүндүрүп атат бизге. Жакшы, рахмат. Анан биз билесиздер да, биздин СПУлар биздин максат биз туура тамактануу жана толук кандуу тамактануу, туура тамактанууну пропагандалоо, жайылтуу элге. Мына ошол эле учурда биздин ошол аткарып аткан микро долбоорлорубуздар бардыгы ошол
таза өндүрүүгө, органикалык жер чарбасын жүргүзүүгө багытталыш керек. Ошон үчүн бул жерде сиздер мүмкүн болушунча экологиялык таза продукцияларды чыгаруу жолдорун же болбосо ошол органикалык айыл чарбасын жүргүзүүнү жайылтуу болуп эсептелет. Дээрлик биздин максатыбыздын негизи өзү ушунда да. Анан ошол эле учурда ошол тамактанууда кандай таза, баягы коопсуз деп айтып кетпедикпи? Коопсуз тамак азыктарды колдонуу, сактоо, мына ушулардын баардыгы ушул жерде комплекстүү түрдө кетиш керек. Мына ошондо биз өзүбүздүн тамактануубузду туура жолго койгон болот элек да. Биз сиздерден суранат элек ошол СПУларыбыз, айылдык кызмат көрсөтүүчүлөр баардык район, региондордо, айылдарда бар бизде. Дээрлик ушул туура тамактанууну жана органикалык айыл чарбасын жолго коюуда силердин дагы салымыңар чоң болот деп эсептейбиз. Ошон үчүн мына ушул маалыматтарды жакшылап жайылтууга аракеттенсек да. Вебинар болду, жакшы кеңештерди уктук, 16 эреже жакшы пайдалуу экен. Андан сырткары мен буга чейин баягы жашылча татымалдар бар го. Аларды кургатып жүргөм да. Азыр дагы уктум, мурдада кичине маалыматым бар эле, жана морозилкага сактоо боюнча. Ошону огородумда өстүрүп сактап, колдонуп келип атырмын да. Бүгүнкү вебинар жакшы, ошол боюнча маанга жүктөгөнгө аракет кылам. Рахмат Алишер экөөңө. Суроолор жок болсо, негизинен Рахмат. ооба, көпчүлүктөр рахматтарды айтышты. Рахмат сиздерге дагы баарыңыздар ошол катышып, биздин маалыматты угуп, анан эми ушул маалыматты сиздер ар бириңиздер өзүңүздүн ошол катышып аткан группаларга бөлүшөсүздөр деген үмүттөбүз. Анан дагы бир сыйра карап чыгып, ошол жерден кандай маалыматтарды мына бүгүн жакшы менден уга албаган болсоңор, ошонун ичине кирип окуп алсаңар болот деп ойлойм. Ошол жерде маалыматтар жазылып, ошол маанга сакталат.